Рахмат, урматтуу төрага. Номер 7 Ош округунан Осмонов. Урматтуу депутаттар, өзүңүздөр баарыңар билесиңер, биз кыргыз газды 1 долларга сатканбыз. Ошол убактагы келишимдеги келишимдердин бирин да аткарган жок. 1 долларын берип, кайра өзү алып иштетишке туура келип жатат. Анткени Кыргызстанда жер жерлерде, айылдарда, шаарларда, өзүңөр билесиңер, газдын түтүктөрүн баарын тартып беребиз деген келишимде. Ошол келишимди эч кандай аткарган жок. Кээ бир айылдарда 10 жыл, 15 жылдан бери газ жок, өткөрүп бергенден бери жок. Жана ошондой эле газдын баасы кымбат берип атат. Биздин мына коңшу мамлекеттерге караганда 2 эсе кымбат болуп жатат. Бул эмне деген нерсе? Бизге ошондой мамиле кылса боло береби? Договор кылып алгандан кийин договоруна турбайбы Россия? Ошондуктан мен бүгүн протокол тапшырма берет элем, урматтуу төрага. Ошол Кыргыз газдын, Газпромдун башчыларын бул жерге чакырсаңыз, кененирээк маалымат алайлы, күн тартибине киргизип коелу. Күн тартибинде бүгүн аз эле маселе бар экен. Бүгүн чакырып, кенен маалымат алайлы. Рахмат. Протокол тапшырма берип койсоңуз.